Ош областынын Кара Суу районуна караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Кыргыз Чек айылындагы Нүргүл мектепке чейинки билим берүү уюму 2006-жылы түптөлүп, 60 балага ылайыкташкан. Ошол күндөн бери балдарга татыктуу тарбия берип, иш жүргүзүп келүүдө. Мен, Төлөнова Нурай Сулаймановна, 1978-жылы 27-февралда Ош областынын Кара Суу районунун Мада айыл өкмөтүнө караштуу Кыргыз Чек айылында Темир устанын үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келгем. Беш бир туугандын улуусумун. Асанчек айылында жайгашкан 3-интернационал орто мектебине 1985-жылы биринчи класска кабыл алынганмын. 1993-жылы 9-классты ийгиликтүү аяктап, ошол эле жылы Ош шаарындагы Ош жогорку педагогикалык колледжине тапшырдым. 1997-жылы башталгыч класстардын мугалими кошумча адистиги чет тили квалификациясы ыйгарылды. Өз билимин жогорулатуу үчүн 2018-жылы Ош шаарындагы Ош мамлекеттик педагогикалык институтуна тапшырдым. Азыркы учурда Кыргыз Чек айылында жайгашкан Нүргүл мектепке чейинки билим берүү уюмунда 2013-жылдан бери тарбиячы болуп иштеп келе жатам. Үй бүлөлүүмүн, бир кыз, бир уулду тарбиялап келе жатабыз. Эки неберемдин сүйүктүү тайэнесимин. Менин милдеттерим балдарга билим алуунун сырларын ачып, жашоого даяр болушуна, адамдык асыл сапаттарга ээ болушуна, ар тараптуу өнүгүүсүнө, алардын ички дүйнөсүнө себилген үрөөндөрдү өстүрүп чыгаруу, келечекте мыкты инсан болуусуна өбөлгө түзүп тарбиялоо. Берген билимим натыйжалуу болсун үчүн мен тынымсыз, ар тараптуу өнүгүп турушум керек. Анткени бала бул тарбиячынын жүзү. Өзүм тынымсыз эмгектенгендиктен балдарыма да эмгектенүүнү үйрөтүүм зарыл. Билим эмгекти, илим өнөрдү талап кылат. Алган билимди турмушта колдонуу балдардын ар бир нерсени билип алууга эмес, илип алууга үйрөтүү керек. Эгер бала үйрөнгөнүнө өзүнө сиңирип алган болсо, кызыгат. Кызыкса түшүнөт, түшүнсө унутпайт. Илимпоздордун бир сааттык сабак чоң чыгарма деп айткандай, ар бир сабакты толгонуу менен маанилүү жана сапаттуу өтүүгө күч жумшайм. Ар бир баланы сүйүү керек. Эмгек тажрыйбамда биринчи кезекте балдарга мээримимди төгүп келем. Элиңдин келечегин бүгүн ойлон, ал үчүн мекениңди сүйүп ойгон, жеңишке жете алабыз эңсеп жүргөн, элиңди жан дүйнөңдү кенен койсоң, тар жолдо тайгаланса канча жаның, багыттан алга деген чарчабаган, көрө албас ар кадамда коштоп жүрөт, кыялды максатыңды таштабагын, эртең кеч бүгүн азыр ойгонуп, элиңдин келечегин ойлон, түшүнсөң жаңы күндүн таңы сен, алың журт колдоп турат баары тең. Кыргыздын айбаты курт сүрү болгон, кайтпаган ата бабам улуу жолдон, татыктуу урпак болуш үчүн анда, эртең кеч болот билсең бүгүн ойгон, жетпейсиң бийиктерге үмүт түзсөң, канча жан өлкө үчүн күйүп бүткөн, тайманбай алдыда бар улуу сапар, баралы келечекке бизди күткөн, эртең кеч бүгүн азыр ойгонуп, элиңдин келечегин ойлон, түшүнсөң жаңы күндүн таңы сен, алың журт колдоп турат баары тең, эртең кеч бүгүн азыр ойгонуп, элиңдин. Жердин эң назик болгон катмары ким? Бул балдар, жандуу гүлдөр, жан бергиткен, дал ушул гүлдөрүнө азыктанган тарбиячы теңдеши жок күндөй экен. Тарбия берип, талыкпай терең билим беремин. Качан болсо кубаттап, канат болуп беремин.